Саламатсыңар балдар. Бүгүнкү сабагыбызды жагымдуу маанай менен баштап алсак. Балдар, апаңарды карап бир жылмайып койгулачы. Балдар, Динара аттуу бир кыз болгон экен. Динара күндөрдүн биринде каттуу ооруп төшөккө жатып калат. Айласы кеткен апасы ары чуркады, бери чуркады. Аргасыздан дарыгерди чакырууга мажбур болду. Дарыгер келип, Динарага дары жазды. Апасы Динарага дары берди. Дарыны ичкен Динара сакайып калды. Анда эмесе балдар, баарыбыз байкап көрөлүчү. Динара, дарыгер, дары дегенде баштапкы табыштары кайсы болуп жатат балдар? Д табышы азаматсыңар. Анда эмесе бүгүнкү биздин өтө турган темабыз Д табышы, Д тамгасы экен. Чогуу айтып көрөлүчү. Д. Демек, үн тоскоолдукка учурап, жумшак айтылып жатат балдар. Жумшак үнсүз экен. Д тамгасынын басма түрүнүн чоң тамгасы, Д тамгасынын басма түрүнүн кичине тамгасы. Азаматсыңар балдар. Эмненин сүрөтүн көрүп турасыңар балдар? Дарбыз. Дарбыз дегенде сөздүн кайсыл жеринде келди Д тамгасы? Башында келди. Азаматсыңар балдар. Балдар, мультиктин каарманы кимди карап күлүп турат балдар? Д тамгасын карап күлүп турат. Азаматсыңар балдар. Бадам. Бадам деген сөздө Д тамгасы кайсыл жеринде кездешти? Ортосунда. Азаматсыңар балдар. Бадам болуп эки муунга бөлүндү. Азаматсыңар балдар силер. Дарак деген сөздө Д тамгасы кайсыл жеринде кездешти? Башында. Азаматсыңар балдар. Кадам. Эмнени көрүп турасыңар? Кадамды көрүп турасыңар. Демек, Д тамгасы кайсыл жеринде кездешти? Ортосунда кездешти. Азаматсыңар балдар силер. Эми балдар, Д тамгасын турмуш менен байланыштырып көрөлүчү. Эмнелерге окшоп калды балдар Д тамгабыз? Азаматсыңар балдар. Үйгө окшоп калыптыр Д тамгабыз, балдар? Эми балдар, муун окуйлучу анда. Да, до, ду, д, до. Азаматсыңар балдар силер. Эмне үчүн акыркы сөзүбүз созулуп айтылды? Себеби ал жерде созулма О бар, азаматсыңар балдар. Д тамгасын жазма түрүн үйрөнөбүз эми балдар. Д тамгасын жазма түрүн чоң тамгасыны элементи менен жазабыз балдар. Д тамгасын кичине тамгасыны элементи менен жазабыз. Азаматсыңар балдар силер. Анда эмесе балдар, сабагыбызды бышыктоо үчүн оюн ойнойлу балдар. Балдар, алдыңардан азыр эки сүрөт чыгат. Эки сүрөт бир торчо. Эми бул торчого кайсы сөз жашынган балдар? Сүрөттү карап көргүлөчү. Дельфин, жол, борс. Кайсы сөз катылган? Мага тапканга жардам бергиле. Азаматсыңар балдар. Кайсы сөз катылыптыр балдар? Дельфин экен. Кайсынысы ашыкча болду? Жол, борс ашыкча болду. Азаматсыңар балдар силер. Эми кийинки сүрөттө эмнелердин сүрөтүн көрүп турасыңар? Кайсы дүрбү жана кайчы. Кайсынысынын баш тамгасына Д тамгасынан кеткен балдар? Мага жардам бергилечи. Азаматсыңар. Дүрбү экен. Бул жерде кайчы ашыкча экен. Азаматсыңар балдар. Эмнелердин сүрөтүн көрүп турасыңар? Түндүк жана комуз. Анда эмесе бул жерге катылган сөздү табабыз балдар. Карайбыз. Д тамгасы кайсыл жерде кездешти балдар?
түндүк жана комуз кайсысында д тамгасы ортосунда кездешти? Азаматсыңар балдар. Демек бул жерде түндүк деген сөз катылыптыр. Азаматсыңар балдар. Анда эмесе бул жерде ашыкчасы комуз экен, Азаматсыңар балдар. Балдар, бүгүнкү биздин сабагыбызда кайсы тамга менен тааныштыңар? Ал кандай табыш экен? Силерге бүгүнкү сабакта эмнелер маанилүү болду? Анда эмесе кийинки сабакта көрүшкөнчө саламатта болгула балдар.